Туугандар, ассаламу алейкум! Урматтуу мал чарба көрөрмандары, кой көрөрмандары, саламатсыздарбы? Экранда турган ушул мыкты афган эки тиш кочкор сатылат. Бул кочкорду азыр ээси ийне жибине чейин маалыматты берет. Сиздер каналды колдоп, тырс тырс лайктардан көрүп туруңуздар. Мына куйрук, охо, куйрукту жасагандай, колдо жасагандай го, туугандар. Ушундай кочкорду колдон чыгарбаңыздар. Ээси маалымат берет. Алып колдоном деген бир туугандарга номерлерин коюп коебуз, чалыңыздар. Бүгүн 9-сентябрь 2025-жыл. Бүт маалыматын ийне жибине чейин берет, туугандар. Назар салып көрүп туруңуздар. Бул кочкордун турган адреси Жалал Абад облусу, Шамалды Сай айылында турат. Мынакей, достор, таза афган куйрук, мындай асылган эмес, тик куйрук, ракета, эки тиш. Мына болгону эки тиш кочкор. Алдыда маалыматты чогуу укмакчыбыз. Мынакей, боюн дагы өлчөп көргөзүп берет, канча чыгат бүт, туугандар. Андыктан каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Ассаламу алейкум, жамаат! Таза эки тиш афган кочкор сатылат. Красавчик кочкор, мурду горбонос, кулагы узун, бели тегиз. Мына куйрук, куйрук заказ менен жасалгандай. Афган койлордо, афган кочкорлордо көбүнчө куйрук асылма куйрук болот. Мондай тике куйруктар табылышы кыйын. Куйрук заказ менен жасалгандай. Мына куйругу тике, бели тегиз, жоон кочкор. Мына жиликтери, туяктары жоон. Эки тиш кочкор. Тишин көрсөтөбүз. Тишин ачып койчу. Мына эки тиш. Мына боюн өлчөп атабыз. Бою мына 94, 94,5, 95. Түбү ийилип кетти, түз кырма. 94, мына таза 94. Мына жерде турат метр. Түз кырма, дагы бир көрсөтүп коелу. Түз палканы түз кырма, мына. 94, мына таза 94. Азыр кулагын өлчөйт. Мына кулагын өлчөп атабыз. Кулагы 20 плюс чыгып атат, 21ге чейин. Мына таза өлчөп атабыз. Мына метрдин турган жери. Алысырактан көрсөтөйүнчү. Көрүндү акыры азыр. Көрүнүп атат. 20 плюс, 20,5, 21ге жетип жетпей. Ал эми бул видео 2 ай мурун тартылган видео, жүнү бар кезде тартылган видеосу. Азыр сентябрь айында жүнүн алып койдук. Мына жүнү ушундай болуп чыгат. Светлый красавчик кочкор. Морду горбонос, кулагы узун, сонун кочкор. Куйрук стоящий. Мынакей. Жүнү тегиз, мынакей жүнү кыл жүн. Таза жүндөн. Жүнү ушундай болуп өсүп чыгат. Мына жиликтери жоон. Бул кочкордун туяктары өтө жоон да, мондай. Туяктары жоон, жиликтүү кочкор. 2 ай мурунку видеосу ушундай. Кочкорго коюлган баа 170 000 деп койдук. Соодасы бар. Адрес Жалал Абад областы, Шамалды Сай.